Соңғы мезгілде транспорттық логистикалық түйіндерін коммуникациялар системасының дараметін қолдану зарылшылығы абдан актуалды болып қалды. Бұл өңітті ұшыл жылдың 1-ші майынан тартып, қырғыз-түрк жүк ташушылар екі өлкөге жүк ташу үшін рұқсат қағаздарының жоққа шығарылышы замандың талабы болғанын баса белгілеймін. Учурдагы дүйнөдөгү кырдаалды эске алсак, жаңы транспорттук каттамдар, анын ичинде Кытай менен Европа өлкөлөрүн Борбор Азия жана Түркия аркылуу байланыштырган Улуу Жибек жолу сыяктуу байыркы жолдордун негизинде түзүлгөн транспорттук каттамдарынын ролу жана мааниси барган сайын өсүүдө. Ушундан улам биз Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун курууга киришип жатабыз. Борбордун ийгиликтүү ишке ашуусу 4 миллиардка жакын адамды бириктирип, Азиядан Европага, Түркияга, жакынкы чыгыш, Иран, ошондой эле араб өлкөлөргө жана түндүк Африкага жүк ташуунун географиясын кеңейтет.